Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух! Баардыгыңыздарды келе жаткан Рамазан айы менен куттуктайм. Баардыгыңыздардын үй бүлөңүздөргө Аллах береке берсин, тынччылык берсин, аманчылык берсин. Баардыгыбыз ушу Рамазан айында көп көп ибадат кылууга, көп көп сооп алууга насип этсин. Кудай буюрса, биз Рамазан айына ооз ачырууга очередти, кагазды илдик. Буюрса, ошол жеке келип, өзүңүздөр бир күнгө үч адамдан жаздык, чтоб баардыгыбызга очередь жетсин деп. Ошондуктан ошо ручка болот, ручкага келип, өзүңүздөрдү жазып, обязательно номериңиздерди жазып коюңуздар. Жана бул жакта кухняда эжекелер бар, алардын өздөрүнүн услугалары бар. Ошо эжекелер ошол жакта постоянно ич жагыңыздарды жууп берет жана тамагыңыздарды кылып берет, иншаллах. Дагы бир жолу баардыгыңыздардын ыйык Рамазан айы менен куттуктайм. Рахмат. Кудай буюрса, бүгүн таравих башталат, иншаллах. Мынакей, орозонун экинчи күнүнөн уже кетти очередь, 5 күн уже занят болуп калды. Кудай буюрса, ушул жерге келип, аты жөнүңүздөрдү жазып, телефон номериңиздерди обязательно жазыңыздар, биз менен байланышып туруңуздар, иншаллах. Рахмат. Жабайт го, үзүлүп калат.